Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар! Мен Жамшита Урмакан Жолдошевна, Кызылкай педагогикалык институтунун математика жана информатика окутуучусу. Туулган жерим Кадамжай районуна караштуу Майдан айылында балалык чагым өткөн. Сегиз бир туугандын үчүнчүсүмүн. Учурда төрт перзентти тарбиялап жатабыз. 2020-жыл ичинде аткарылган окуу усулдук иштерге көңүлүңүздөрдү бурабыз. Учурда кырдаалга байланыштуу көпчүлүк окуу усулдук иштер онлайн форматта уюштурулду. Замандын талабына жараша бир топ онлайн форматта иштөөнүн жолдору боюнча онлайн семинарлар уюштурулду. Ошондой эле кафедранын YouTube каналы ачылып, ага бир топ видео сабактар даярдалып, жайгаштырылып, студенттерге жиберилди. Илимий багытта математиканы окутууда анын тарыхынан пайдалануунун айрым жолдору деген теманын үстүндө илимий изилдөөнү жүргүзүп келатамын. Илимий жетекчим ОГПИнин профессору Мадраимов Сапарбай Мадраимович. Адистик боюнча билим алып жаткан студенттер менен биргеликте илимий практикалык конференцияларга студенттер активдүү катышып, бир топ алдыңкы орундарга ээ болуп келатышат. Маданий жана спорттук иш чараларда да активдүү катышууга аракет кылып келебиз. Куратордук тарбиялык сааттар, сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот. Бул биздин тайпанын девизи. Кулагыңызга күмүш сырга, урматтуу окурмандар, турмуш сырын үйрөткөн, көркөм чечен сүйлөткөн, көкөлөтүп көңүлдү, табиятты бийлеткен китеп менин акылым, китеп менин жакыным. Биздин окуу жайдын миссиясы: илимий чыгармачылык потенциалы жогору, атаандаштыкка жөндөмдүү жана көп тилдүү адистерди даярдоо аркылуу аймактын социалдык экономикалык өнүгүүсүн камсыз кылуу болуп саналат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Биздин видеоролик сизге жаккан болсоңуз, лайк басууну унутпаңыз. Баарыңыздарга.